Ассалому алейкум, урматтуу Нуркежи YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушак күнүңүздөр менен, туугандар! Бүгүн 18 число, 7 ай, 2022 жыл, Москва убактысы боюнча түшкү саат 2 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин бүгүнкү алгачкы видеобуз мусулманский дары дармектер дүкөнү боюнча башталмакчы. Кыргызстандан жалпыңыздарга жалындуу ысык салам Кыргызстаныбыздан. Буюрса, бир четтен карындашыбыз экөөбүз дары дармектер боюнча маалымат берели. Канчалык деңгээлде ишенсе болот деген сурооду мага WhatsAppка аябай жазып аттыңыздар. Буюрса, ошол суроого дагы биз сиздерге азыр бул жерде бул дүкөндүн постоянный кардары бар экен. Бул жерде семиртүүчү дарыны алып колдонгон экен. Канчалык результат болду? Видеонун жүрүшүндө сиздерге телефон чалып, байланышып билип беребиз. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, каналга катталып, лайк басканды унутпаңыздар, группаларга болушунча бөлүшүп койсоңуздар, кимдир бирөөгө пайдасы тийип калат. Кандайсыз, анан? Шүгүр, жакшы, өзүңүздөр? Саламатсыздарбы, Нур Кейджи YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Сиздер үчүн биз биздеги товарлар менен тааныштырайлы деп чечтик. Убакыт бөлүп көрүп койгонуңуздар үчүн өтө чоң ыраазыбыз. Так, бир четтен баштайлы анда, э. Бул жерде ушул семиртүүчү дарыны алат окшойт жанакы айтып аткан кардар, э? Ооба, ушул Кинекс деп Индозияндан чыгат. Ичинде 60 штук. Бир күндө эки маал ичилет: эртең менен и кечинде тамакка чейин жарым саат алдын. 12 жаштан 65 жашка чейин ичүүгө болот. Бир курс лечениясы бир ай? Бир курс лечениясы бир ай. Так, видеонун жүрүшүндө башында ушуга чалайлы, бир сыйра чалып, сиздерге көрсөтүп коелу. Канчалык деңгээлде ишенсе болот деген суроого жоопту алып туруп, анан калган дарылар боюнча тааныштыра баштайбыз. Так, мен сүйлөшөйүнчү, а. Коломенская 16:00 дейт. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Тууган, кандайсыз, жакшыбы ден соолук, иштеп атасызбы, чарчабай? Жакшы, рахмат. А мыногу мусульманский магазин боюнча сиз постоянный кардар экенсиз, ошол боюнча бир эки суроолор бар эле. Мыногу семиртүүчү дарыны сиз колдондуңуз беле? Ооба, колдонгонмун аны. Ушу Мен аны 2 жылдан бери колдоном да. Биринчи ушулар баштаган да, Бегмайбайчы, ошолордон алгам. Ошолордон алып, ал убакта менин весим 63 килограмм болчу. Почти 60 килограмм болчу. 60 килограмм Мен болчу. ошондой бир айлык алганмын. 60 штук, эртең менен кеч ичесиң. 30 күн ичкенмин, ошондо 21 килограмм 400 грамм кошконмун да. Мына 30 күндүн ичинде, э? 30 күндүн ичинде. Андай вести мен өмүрүмдө кошкон эмесмин өзү негизичи. Жакшы, тууган, бул демек табитти ачат окшойт болушунча эле. Аппетитти, ооба, аппетитти ачат, жеген тамакты сиңдирет. Анан туалетке көп бара бербейсиң да буну мененчи. Жакшы. Составын окуп чыкканмын, бүт нормальный, бүт эмеси да, натуральный нерседен жасалат да. Жакшы, рахмат, тууган, Алла ыраазы болсун ийгилик ишиңизге. Рахмат. Так, көрдүңүздөр, туугандар, семиртүүчү дары боюнча бул тууганыбыз каерде иштейт? Метро Кантемировскийде парикмахерде иштейт. Үчүнчү выходдон чыкканда подвалда бар. Так, кеттик анда кийинки дарылар боюнча. Бир четтен өйдөңкү рядты тааныштырайлы, анан ортоңку, ошондой кете беребиз. Бул курту бар үчүн экону комплект кылып ичкенде курту өтө жакшы результат берет. Ал канча жаштан канча жашка чейин? 2 жаштан баштап 65 жашка чейин ичсе болот. Баасы боюнча дагы сразу айтып коелу. Баасы бунуку 2500 штук капсула, бул 24 штук 1600. А булар чачты агарган чачты карайтай турган биздин краскалар. А бул жаңы чач чыгарып бергенге жардам берет. Комплект 1500. А бул түшүп аткан чачты просто токтотот, 650дөн 400 миллиграмм. А бул депилятор, себип туруп 5 мүнөт күтсөңүздөр, сухой кагаз менен арчып койсо эле өзү тазаланып калат. Түктөрдү мындай. Түктөрдү, ооба. А бул Истальгин, ашказанда жарасы барлар үчүн ашказанды тазалайт, ашказанда жараны кетирип, тамакты жакшы сиңирип берет. А булар ошо мырзалар үчүн күч ала теке, буну баарысы билет, Москвадан бүт баары колдонулган. Печаттары менен оригинал, келип текшерип көрсөңүздөр болот. А булар пасталар, щеткалар менен мисвак. Булар болсо алкоголду жана тамекини таштоого жардам берет. Бул сиропу, бул порошогу. Кантип колдонушту келсеңиздер, көрсөтүп коебуз порошогун. А бул эң көп алуучу сакал өстүрүүчү ролиги менен маслосы 5 проценттиги. А бул балалуу боло албай жүргөндөр үчүн аюунун майы. Муну кандай колдонот? Буну сүткө аралаштырып ичсе дагы болот и тампон кылып, аялдар тампон кылып колдонсо дагы болот. А бул жакта кан тазалоочу, бизде Сафи деген денедеги майда жараларды, кубактарды кетирүүчү эң сонун сироп болуп эсептелет. Булардын баарысы ошондой. А мынабул Индиядан келген Зифер Зима деген, айрыкча ошо боорду тазалайт, эң көп ролу боорго көп жакшы жардам берет. А буларга келсек, булар ушу азыркы учурда эң керектүү спрейлер. Корейский, кытайский, иранский болуп бөлүнөт. Корейскийлер 1000 рубльден, кытайский буттардыкы 500дөн. Колтуктун тердеп жыттанганын кетирет, лечение кылганы дагы бар и убактылуу токтотуп тургандыгы дагы болуп бөлүнөт булар. Ошондой эле бой өстүрө турган дарыларыбыз бар. 5 жаштан 25 жашка чейин ичүүгө болот, 2000ден. Бул 100 штук, бул 60 штук капсула. А буларга келсек, арыктата турган дарылар. Дарылардын баардыгы текшерилген, лабораториядан өткөн. Кааласаңыз, келсеңиздер, мен сиздерге настоящий деген штрих кодун дагы көргөзүп беремин. 4 жылдан бери сатып келебиз, результаттары бар. Булардын ценалары 1500дөн баштап 2500гө чейин. 5 килограммга чейин арыктагандар 2000ден, ой, 1500дөн. Булардын разницалары ошо ценаларынан, анан килограммынан разница болот. Магазинге келсеңиздер, весиңиздерди өлчөйбүз, давлениеңиздарды өлчөп, ошого карап тууралап сиздерге дары беребиз. Андан кийин ич киргизе турган пластырь корейский, азыркы учурда эң көп чыгып аткан, сурап аткан пластырлар болуп эсептелет булар. Буну мен таксам дагы болобу ушуну? Болот, аял кишилерге дагы, эркек кишилерге дагы болот. Булар универсальный, бүт баардыгы универсальный, бөлүнбөйт, аял киши, эркек киши болуп бөлүнбөйт. Бул жака келсек, айымдар үчүн корейский косметикалар, бүт баардыгы оригинал. Бүт корейский косметика. Косметика. Аял кишилерге. Ооба. Мына үстүдөгү улитка турган, төрөттөн калган дак сепкилдерди кетирүүчү крем, ичинде эки крем, 1000 рубль. Матовый помадалар, буну бүт баары билишет. Азыркы учурда эң биринчи, номер один болуп аткан биздин могул арыктоочу дарыларыбыз. Ошондой эле мусульманский биздин мына товарларыбыз. Наборлор, э? Суусу, наборлор, китептер, метродо жүрүшкөндөргө чакан гана кичинекей китептерибиз дагы бар. Ценалары ар кандай, өзүңүздөрдүн акчаңыздарга, чөнтөгүңүздөргө карап жасап беребиз. Өзүңүздөр ичине клиенттин, кардардын каалоосундагыдай кылып салып бересиздер. Каалоосундагыдай кылып салып, ороп беребиз. Жакшы, сонун, туугандар, мына көрдүңүздөр, подарочный. Бул жерде могул жыландын эмесинен жасалган самын экен. Так, убакытты башкаруу, теспе турат, маслонун дубалары, чубак ажынын дагы китептери бар, э. Мынакей, бактылуулук формуласы, устазыбыз Чубак ажынын китептери. Так, жакшы, андан ылдыйкы жагы? Бул айымдар үчүн женский жакка суук өткөндөргө, выделение, цистит болгондорго түрү бар, балалуу болбой жүргөндөргө жардам бере турган Виржин гель, Бинокс жана шафран деген биздин могу чөптөн даярдалган шафрандарыбыз дагы бар. Эгер буну билгендер көп. Жакшы. Анан мына кино бут, бул бутка койгон, азыркы учурда хит болуп аткан Кинокин пластырь. Кечиндеси бутка жабыштырып, эртең менен алганда ичтеги шлактарды тазалайт, ашыкча салмактан арылтууга жардам берет, варикоз чыгарбагандын алдын ала алат. Андан кийин бул чайларыбыз бар биздин, аял кишилерге дагы, эркек кишилерге дагы, айрыкча баягы ичи катып, очищение кылганга, вес таштаганга дагы жардам берет. Баардыгы натуральный чөптөрдөн даярдалган. Ошондой эле бул жакта бизде бижутериялар дагы бар. Азыркы учурда мына конверт деген бижутериянын короткийи бар жана круглыйлары түрү бар бизде. Булар аял кишилерге, э? Аял кишилерге таспиктер бар, допулар бар бул жакта. Мырзалар үчүн мындай спортивный эмелер бар, мындайлордон бар. Ошондой эле бул жакта бизде наушниктер бар, наушниктер бүт баардыгы набор. Могу эмегечи, машинкага чейин бар экен, э? Машинканы. Так, жакшы, туугандар, көрдүңүздөр, уктуңуздар. Кошумча маалыматыңыз барбы? Адрес боюнча бир сыйра айтып өтүңүз, анан доставка боюнча дагы кошумча айтып өтсөңүз болот. Биздин адрес: метро Дубровка, эски линияда, эски метродо, кольцевойдо эмес, сразу айтайын, көпчүлүк ошодон алмаштырып алышат. Эски метродо экинчи выходдон чыкканда сол жакта Центр Электроник бар, ошодон кирип эле экинчи этажга көтөрүлүңүздөр, Л24 магазин Дина деп жазылуу. Доставка бизде Москва боюнча 3000дик товар алсаңыздар, үйүңүздөргө чейин же жумушуңузга чейин доставка бесплатный болот. Москванын ичинде. Москва ичинде. А московский областтарга через почта жөнөтөбүз, почтанын доставкасы 200 рубль. А эгер адреске келип ала турган болсоңуздар, бизде арзандатуулар жана Нур KG YouTube каналынан келдик десеңиздер, сиздерге подаркалар дагы кошуп берилет. Жакшы болду окшойт. Болду. Рахмат, Алла ыраазы болсун ийгилик ишиңиздерге. Дайым ушинтип Москвадагы кыргыздарга кызматыңыздарды кылып жүрө бериңиздер. Туугандар, бар жогун көргөзгөнгө аракет кылдык. Толук маалыматтарды ар бир дары боюнча айтканга аракет кылдык. Шыпа берүүчү негизи Алла Таала, ошону изденгиле деген. Демек, дары дармектер боюнча ылдыйда номер турат, эркек кишилерге жана аял кишилерге баардык суроолор боюнча номер аркылуу тастыктап алып колдонсоңуздар болот. Бизден ыраазы болуңуздар. Сиздер менен мен, Нурумбет Махаматалиев. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар, ийгилик баарыңыздарга.